emne üçün söz erkindиги маанилүү? Söz erkindигин бул Кудайдын энчиси деп түшүнөм да мен. Бирок бүгүнкү күндө сөз эркиндиги бул коомдун маселеси. Коркпош керек эң башкысы. Тамашалап күлүп коем мен. Кудай андыктын арбасын чындык үчүн атып кетсе деле мага баары. Атым Айбике, 20 жаштамын. Буга чейин журналистиканы үйрөнөм деп университетке тапшырып, бирок жакпай окуй койгом. Кесибимде болсо практикада үйрөндүм. Учурда ошол окуу жайдын студенттерине журналистика боюнча тренингдерди өтөм. Атым Туратбек. 63 жаштамын. Мугалиммин. Айылдаштарым мени Текебаев деп коюшат эле. Бирок маселе Алатта эмес, маселе сөз эркиндигинде. Эрте менен эл катары турабыз, мал жандыктарыбызды карайбыз. Мен мектепте иштейм. Андан кийин келип, кечке мал көбүнчө ошо күндө, бир күндө болуп өткөн бардык жаңылыктарды кээде мен 3 саат, 4 саат андан дагы отуруп калам. Жеңең көз урушабыз. Мен мектептен келсем, мени урушкан жеңең өзү шылкыйып, ачкин табын алып, Facebook'ta же болсо YouTube'da отурган болот. Өзүнүн эдин сасы түбөнсө, меникин пайдаланат. Мен Facebook'da жазып жүрөт да, менин атыма кете берет мунун жазганы. Өзүнүкүнөн жазды, көз урушабыз. А кайра эле өзүм төлөйм мүмкүн бирок. Бул үйдө илгери жаңда мектепке иштегенден кийин 89-90 жылдары салган эле сайыздын раза урап отурган убагында эч нерсе жок болуп биз үйдү баштагандан кийин ошондо өткөнбүз. Эми азыр бул жерде тигибизге жаңы үй бултыр салып аяка көчүп өттүк. Бул жерде мына неберелерим менен келиним бир балам ушул жерде, малдын баардыгы малдарыбыздын баардыгы ушул жерде. Кышы менен ушул жерде болот, жазында жайлоого кетет, анан аякта болобуз. Ушундай мына жерге, мынабу бул жерге койлорубузга колду карап калды. Уже жем чөп, жем беребиз бул жерлерде. Жем чөптү кеңири даярлап алганбыз. 2000ге жакын таңгак чөбүбүз бар, бош чөптөрүбүз дагы бар. Ошентип айылда ушинтип карапайым адамдар менен ушинтип күн кечирип атабыз да. Шаарда эми башка. Ушул биздин айыл 2 тоннун борунда. Анан 50 метрден кийин бизде Кыргызбек чек арасы башталат. Чек аранын жанында жашайм. Анан мурда мисалы бала кезде деле биз ушул жактарда байшекей терип, кызалга терип ойноп жүрчүбүз. Анда мындай эч бир кооптонун да уялбаптыр да. Чек аранын жанында жүрөбүз депчи. Анан журналистикага аралашып, Баткен окуяларын барып чагылдырып келгенден кийин жана эл менен сүйлөшкөндө алар да айтат да, кичине бир өтүп кетсең эле чагымчылык кылып ушундай угатуулар болот депчи. Анан ошондо ошондон кийин мен бул жака келгенде бир аз кооптонуп калдым. Бизде такыр көйгөй болгон эмес, мындай такталган чек ара, бирок ошентсе дагы бир аз мындай кооптонуу сезимдер болот экен. Андан бери көп деле чыкпай ойнобой калдык. Бул тоонун артында Оштун аэропорту көрүнөт. Тоонун эң чокусуна чыкканда анын аэропортту көрөбүз деп жайында күн ысыкта күйүп бышып аэропортту көргөн чыгат болчу. Бул жактагы тоодо болсо артында Араван районунун айылдары көрүнөт. 2 тоо курчап турат.
Мен ушул айылда, ушул көчөдөн жумуш карап келем. Сөз эркиндиги үчүн күрөштө эртең менен көмүр жагып эле, жүтүп эле кетем. Анан бизде көбүнчө мисалы сөз тармактарда өзүн терес билдиргенде же бир кайсы бир мыйзамсыз иш аракеттерди айтып чыкканда фейкер келип эле силер батыштын акчасын алгандар, силер долларлардан каржылагандар деп эле жатып калышат да. Анан негизи мындай эл кандай жашап атса, азыр карапайым эл жашообуз ошондой эле. Кадимкидей эле маршрутка менен жумушка барып, кайра кечинде маршруткадан кайтып келип, биз деле базарга барганда азык түлүктүн баасын 5 сом түшүрүп бери деп эле ушинтип эле мындай эл кандай жашаса ошондой эле жашап атабыз. Токсон алты, 97 жылдардан баштап айлык аябай аз. 6-чы базар күндөрү мал соодасын кылат элек. Сабак албайт элек 6-чы күндөргө. Ошол жерде мисалы райцентрлерден мал алып, аны ошко барып сатып, ошол жерде тиричилик кылат элек. Жума сайын барат элек ошко. Оштон жума сайын кеминде 7-8 газета сөз сүзүп келет элек. Кийин азыр ошо 10-15 жыл болду. Бир жерде киоскага жазылып койгон, мени атымы Туратбек деп жазып газеттарды. Эгер бир ай барбасам дагы меникин топтоп кое берет. Кыргызстанда кандай газеталар чыкса, ошолордун почти баардыгы эле бар. Ошко келген газеталар. Бүт газеталарды алат элек. Аларды окуп, бир тараптуу маалымат албай, ар тараптуу маалымат ала керек да. Эгемендик келген жылдардан кийин басма сөз аябай аркага кетти. Газета журналдар дээрлик 3-4 жыл өтө эле аз чыгып калган. Жума сайын каминде бир 7-8 газета алат элем. Балдарым дагы ушундай ушул газеталарды окуп, кругозору бийик болуп, баардыгы жогорку билимдүү болушту. Өтө көп окудук. Бир бурчта бирөөсү окуп атса, теги бурчта да бирөөсү, бул бурчта мына жеңең, бул бурчта мен бир газетти кучактап ушундай окуп калат элек. Бул газеталардан ортогун купейке эртип табат элек да. Бирөөсү каяка тартып атат, бирөөсү кимдин сөзүн сүйлөп атат. Ушинтип азыркы заманда кыйын. 5 жыл, 10 жыл жүргөн адамдар деле адаша турган заман азыркы интернет заманы. Шунун эң туура жолдорун табыш керек. Университетке тапшырып, журналистика факультетинде окуй баштадым, бирок мындай сөз менен эле айтылып атты да, анан иш жүзүндө карасаң такыр башкача. Практика дагы жок. Көп ушул онлайн журналистика мектебине кабыл алууну баштаптыр. Ошондой билдирмени көрүп, анан тапшырдым. Тренингдин биринчи жумасынан эле таптакыр башкача экенин байкадым. Анткени университетте эле, мисалы университеттеги эле темалар, бирок азыркы биздин ошол реалдуу жашоого ылайыкташтырылгандай айтып атты да, жөн эле китептердеги, муурдагы кагаздардагы эмес, чындыгы мындай реалдуулукту көрдүм. Анан бизде практика менен дароо эле аяканыштырдык. Ошондон кийин мен университетке караганда клубтон мындай көбүрөөк нерсени үйрөнөөрүмдү байкап биротоло клуб болдум. Бирок мен муну менен окууну университетти таштагыла деп такыр пропаганда кылгым келбейт. Тренингдерди жаңы өтүп баштаганда менде аябай толкудан болгон. Өзүм курактуу, өзүмөн чоң эле кишилерге үйрөтүшүм керек. Анан мен кантип үйрөтөм, үйрөтө аламбы деп аябай башында коркком. Анан ошон үчүн үйдө машыгып баштагам. Үйдөгүлөргө бүт презентациямды коюп берип айтып, үйдөгүлөрүн дагы ошону үйрөнүп калганын байкагандан кийин, демек үйрөтсөм болот экен дегендей ишеним кайра пайда болот болчу. Ар бир теманы, мисалы бир күнү медиа сабаттуулукту, бир күнү факт чекти, бир күнү журналистиканын негиздерин. Биз студенттерге азыркы замандын талабына ылайык мультимедиалык журналистиканы үйрөтөбүз. Негизинен бизге түштүк аймактан, региондордон көп келген студенттер, алар ошол Баткенден, Жалал Абадтан, ошо Ош облусунун аймактарынан келишет.
Негизи эле силерден сурагым келип атат да, медиа сабаттуулук дегенде, мисалы, эмне түшүнөсүңөр силер өзүңөр? Бизде маалыматтар аябай көп. Ошолорду туурабы, чынбы, жалганбы, канчалык деңгээлде бул азыркы эле же мурдагы ошол нерсени айырмалап биле алуу. Фейктерди бизде ошол 2018-2019 жылдан бери аябай фейктерди мындай күчөп атат. Мисалы, Кыргызстанда акыркы жылдары бизде аябай шайлоолорго бай болду да, анан ошондо анда айрым саясатчылар фейк фермаларды жалдап алып катуу иштеп атышты. Эгер силер дагы ушундай шектүү бир аккаунттарды көрсөңөр, арызданып койсоңор болот да, фейсбукта билесиңер да. Коомдун медиа сабаттуулугун арттырганга бир аз аз болсо дагы ар бирибиз мындай салым кошко болобуз. Анан баягы мектепке мисалы университетте азыр окуп атканда эле мисалы кеч калып келсең урушат го, эжекке любой эле эжек урушат го. Анан кийин өзү кеч калса уруша албайсың да, анчаэл өзүндө эле кеч калат го деп ишингени айтып каласың да, мындай досторуңа айтышың мүмкүн. Мисалы өзүмдө эле өткөндө байкалды, биз канча ушу жарым сааттай бир сабакка кечиктик, анан аябай урушту да. Ага чейин эле өзү деле бир саатча кечигип келген да сабакачы, мындай унчукпай эле тип калып калдык да. Ошо сөз эркиндигинин жоктугу да. Анан сөз эркиндиги кандай болду азыр биздин? Сөз эркиндиги бул ошо өз оюңду кеңири айтып алганда бир какой-то бир мындай эмеден чыгып өзүңө кенен айтканда да, мындай басым болбогондо. Азыр Кыргызстанда барбы ушул сөз эркиндиги? Буга чейин бар болчу да. Буга чейин бар болчу, бирок кечээ кемпирабат маселеси көтөрүлдү. Анан бир нече активисттерди, саясатчыларды апарып камап салды. Ошондон кийин какой-то бир деңгээлде кысым мындай басылып калды. Эгемендиктен кийин өтө-өтө адамдар саясат буякта калып жан багыштын гана айласын таап издеп калышкан. Телевидение өзүбүздүн мамлекеттик телевидение КТР деп коебуз. Бир жактуу гана маалымат. Толук эле өкмөттүн, бийликтин жүргүзүп жаткан ишин ушуну гана берип тура алат эле. Бул жерден бир жактуу болот, эч качан чындыкты таба албайсың. Ошон үчүн мен 2010-2015 жылга чейин эң көп эле уккандарыбыз азаттык күнү алысына тилек. Азаттыктын ыңгайсыз суроолорун эртеге бүрсүгүнү да эки күн калды деп күтүп отуруп көрө тилек ыңгайсыз суроолорду. Мына ушуларда чындыктар чыгат эле. Азаттык плюсту көрө тилек. Өтө-өтө көп нерселерди биз ушу мына ушу азаттык сыяктуу ушундай радиолордон алдык, эркин басма сөздөрдөн алдык. Ушундай чындыктар ушул жактан чыгып атты да. Телевизорду даже бир айда дагы көрбөйбүз. Мисалы мен бир эки жылдан бери телевизорду эле көрбөйт элем. Кечээ гана дүйнөнүн чемпионатын футболдон толук ушуну гана көрдүм. Азыр телевизор көрбөй калдык. Жаш балдарыбыз гана көрөт жаңы детский программаларды. Биз эле окшойт десек, элдин көбү эле азыр КТРди көрбөй калыптыр. Ютубтан, Фейсбуктан, Твиттер койчу, биз деле шаардан калбай эле калдык. Бар жогуна эле кирип кеттик биз деле. Ошо чын эле мисалы КТРКны көрүп, телевизор көрүп, газеталарды күтүп окуп ушундай болчу деп угам. Бирок мисалы биз азыр окурмандарга болушунча жеңил тил менен, жалпак тил менен айтып бергенге аракет кылабыз да. Так азыркы учурда менин аймактардагы миссиям бүтө элек деп ойлойм. Аймактарда ушунчалык социалдык көйгөйлөр ушу алып чыгыш керек болгон маселелер аябай көп. Кээде отуруп ойлонуп кетесиң да, мен ушунча жазып атам, ушунча мисалы элден интервью алып баарын кылып атам, мындай эмгек кылып анан муну көрөбү, окуйбу деген. Бирок көп эле учур болду. Мисалы кайра тургундар деле кайра фидбек кылып чалып, ушул эме оюң сен чыгаргандан кийин келди, анан айтты дегенде, мен ушун үчүн эле иштеп атам дегендей бир сезим болот да. Албетте болгон, мисалы жазган макалаң парламентке көтөрүлгөндө, же болбосо президент өзү же басма сөз катчысы өзү албетте баягы жооп берет го, ушинтип бул чагымчылдык же башка деп жооп бергенде деле адемге окуйт турбайбы деп эле окуйт экен. Ишти уланта бериш керек экен деген сезим болот. Сөз эркиндиги
Batış ölkölerinin koğumga girgizgen virüsü dep eseptegender bugün daha çetten çıkadı. Misal üçün baş kesmek bar, til kesmek yok. Sözdü uğanda etmese söz atası ölöt. Karı kaytmaz, zaman yok, küçü kaytmaz, adam yok. Söz söğüktön ötüp küçü kacet ettiğin sözlerdi akılman ata boğularız. Emni üçün çıkarğan? Mına bizdin ata boğalarızdan, bayırtadan ile demokratiya bizdin elimizde bolğonduğun men anık da öyle aytalam. Мен дай эң колдоп тургандарым аны мен фанатым деп ошо бүлөмдү атамды айтам да. Анткени башын баштап эле жанагы эң башында мисалы биринчи макалаң жазганда эң биринчи кыскача жаңылык болсо дагы ошону болсо дагы аябай сүйүнүп бирөөлөргө мактанып анан таратып азыр атам кандай тема болбосун кандай окуя болбосун аябай колдоп турат. Албетте, мисалы Баткенге окшогон окуяларда капачылык билдирип жибергиси келбейт. Алар да аябай жакшы түшүнөт, бирок колдоп турган үчүн дагы, демек мени да колдогон мындай эң жакын кишилерим бар деп ошол дагы дем берет. Мисалы атам ар бир материалдарымды таратып турат. Окуп жана айылдагы тайпаларга дагы салып турат, WhatsApp тайпаларга чейин тайпаларга салып, анан мен ахватымды көтөрүп турат да.